Ай, страшные лоты. Ақтаңылау. Төртінші июльға қарата Қырғызстанда коронавирусқа чалдыққандардың саны 7000-ден ашты. Бір күнде 526 адам ору жұқтырып, ең жоғарғы көрсеткіштер күн сайын жаңыланып тұрды. Бір күнде 7 адамның көзі өтсі, ертесі 5 адам ажал тапты. Жалпы 80-ге жақын орулулар қаза болды, ал арада 3000-ден ашуыны сақайып шықты. Өмірін тобокелге салып, елдетменен салғылашып жатқан дәрігерлер арасында дағы вирус жұқтыру фактысы улам көбейіп 1000-ден ашты. 500-дей айығып шықты. Бұл аптада дағы бір дәрігер өмірі менен қош айтышты. Бишкек шаары оорунун очогу бойдон калууда. Мында оорулуулар башка аймактарга салыштырмалуу 2 эсе көп. Экинчи орунда Чүй облусу, андан соң Ош шаары жана Ош облусу. Калган аймактардан Нарында 500-дөн ашса, Жалал-Абадта 500-гө чукулдады. Баткенде сандар 100-дөн ашты, ал эми Таласта 100-гө чукулдап турат. Ысык Көлдө 4-чү июлга карата 183 факты катталды. Массалық өлім қаттала баштады. Бұл коронавирустан емес, өпкенің қағынып орусынан жабыр тартқандардың абалы құрчуды. COVID-19 вирусы чақырған бұл орудан жума күні 23 адам қаза тапса, ертесі 31 адамдың өмірін алды. Ошоны менен жалпы 151 кеші қаза болды. Учурда 3000-ден ашық бейтап өпкенің қағынып орусы менен қатталды. Өпкөнүн кагынып оорусуна экс-президент Алмазбек Атамбаев, Атажурт саясий партиясынын лидери Камчыбек Ташиев да кабылып, өпкөсү эки тараптуу жабыркаган айтылууда. 66 жаштагы генерал Сабырбек Курманалиев пневмонияга кабылып каза болду. Ошондой эле вице-премьер-министр Эркин Асрандиевден вирус аныкталды. Жеңил формада болуп, обочолонуу режиминде иштеп жатат. Ошондой эле өкмөттүн аппарат жетекчиси Талайбек Темиралиев, маданият, маалымат жана туризм министри Азамат Жаманкулов, юстиция министри Марат Жаманкулов, транспорт жана жолдор министри Жанат Бейшенов оорулар менен байланышта болгондуктан обочолонуп иш алып барууда. Ошондой эле депутат Жылдыз Мусабекова төшөктө жатып калганын айтып, дарыгерлерден жардам сурады. Укол алууга дарыгер таппай жатканын айтып кайрылды. Абалды чагылдырып, адамдардын жүрөк үшүн алып, сестенткен видеолор жарыялана баштады. Апта башында коронавирус жаман илдет экенин айтып, 37 жаштагы милиция кызматкери кайрылуу жасаган. Ал көп өтпөй каза тапты. Андан кийин улуттук госпиталдын алдында кулап жыгылган бейтаптардын видеосу тараган. Аталган медициналык жайдын маалыматында алар ооруканага кабыл алууга жетпей каза болду. Мына дагы бирөө кулады. Мына көрдүң тияктан бирөө баса албай калды. Уже биякта искусственный дыхание кылып атат мына моюнту. Кооптуу илдет күч алып, учурда бейтаптар арасында өз өмүрүнө кол салгандар каттала баштады. Ошто коронавирус илдети жугуп, Ош шаардык төрөтканасында жаткан 34 жаштагы аял 3-чү кабаттан боюн таштап көз жумган. Аталган жайга ыкчам тергөө тобу чыгып, кара жүргүзгөн, ал жерде тиешелүү материалдарды чогултуп, бүгүнкү күндө Ош шаардык иштер башкармасынын кылмыштарын жана жооптарын бириктирүүгө эстинеде өзүнө өлтүрүү беренеси менен катталды. Окуя боюнча айта турган болсок, аял боюнча 1986 жылы Ош шаарында төрөлгөн. Учурда негизги илдеттин соккусун Чүй облусу менен Бишкек шаары алууда. Кыргызстандын башка аймактарына жайылып кетпеш үчүн өкмөт кечиктирилгис чараларды көрүшү зарыл. Өкмөт башчы аймактарда орундуктарды даярдап, бардык кыйынчылыктарга даяр турууну айтып жатат. Орун даярдагандан мурда илдетти аймактарга жеткирбөөнүн аракетин көрүп, олуттуу кадамдарды жасаса деген коомчулуктун талабы айтылууда. Бул жерде мына көп учур катталып атат, оор учурлар болуп атат, өлүмгө дуушар болуп атат. Ушул маселелердин негизинде элде кандайдыр болсо дагы мындай коопсуздук пайда болуп, мына акыркы 2-3 күндө биз муну көрүп атабыз. Бирок мен дагы айтайын, бул жерде эң негизги көп нерселер бул жерде мамлекеттик органдарда иштеген, местный госадминистрацияда, акимчиликте жана өкмөттүн өкүлчүлүктөрүндө иштегендерден дагы көп чыгып атат. Бул дегенибиз биз бул боюнча дагы кошумча тапшырма берилди. Мына үйдө дистанционно иштесин деген маселе боюнча. Мен ошону айтат элем. Үйдөгү ачакты мени сактайлы, санитардык гигиеналык нормаларды биз сакташыбыз керек деп. Тилекке каршы Кыргызстандагы коронавирус тез таркалган өлкөлөрдүн катарын толуктады. Ал эми дүйнө жүзүндө COVID-19 фактысы 10 миллиондон ашкан. Биринчи орунда АКШ, экинчи орунда Бразилия, үчүнчү катарда Россия өлкөсү турат. Мэрим Алмазбек кызы, Роза Акматжан кызы, Мирзат Нууманов, 7-канал, Ош.